Алдыңыздарда Абдували Акимбеков, Болот Назаров. Ey Амир менен Алланын, Ала-Тоо элим арбагын, Алла берип, туугандар, жети санды кармадым. Алпакын бүгүн карачы, тоголок болдуң. Атамдын тою менен бир болуп айтышты курган бу жерде. Куттуу болсун майрамың. Негедир бүгүн карачы, аксакалым мен экен. Чурулдап мына карачы, залды шаңга бөлөдү. Чыккан артыңдан далай балдарың, эмин Алла тийсин жардамың. Айтайын сөздүн калганын: адам атаң обенне жаралгандан бер жака карачы, дүйнөдө канчаң элимди жараткан экен Кудайым. Ошолордун ичинен эң биринчи сөз улук Кудай Таалам. Карачы, тек Хамманастын жанында ырамандын ырчулу аталардан баш кылып айтыш менен, карачы, акындык өнөр кыргызга берген Кудай турбайбы. Ошол насибинден кырдайлы Арстанбек менен Калыгул. Кечегиң өткөн, карачы, Молдонияз Туяктын арбагы келип тургандыр. Кечегиң өткөн, карачы, тобул булут Токтогул жеңи жоктой атанын элеси келип бул жерде. Болбосом Абдырахман атамдын кемеси сүздү бул түрдө. 2 күндөн бер жака кадимки борбор шаарымда өзүнчө мага шаң болду. Балдарым менин жанымда, көрсөң, Ашыралы устатым бир кезде жакшы кеп айткан: мен 80 менен 90го чыкканча балдар менен айтышып өтсөм, ошол арман жок. Ошондой сөздү көп айткан атам Буркан ырчыда абдан сонун кеп айткан: балам, 80-90 Кудайды Алла берсең өмүрдү, Ала Тоонун койнуна сайрам өссөм деп айткан. Кечеги тобул булут төрүнөн Тууганбай устат кеп айткан: туурундан ошол элиңдин тазырда, балам, деп айткан. Эстебес атам кеп айткан: э, балам, эл кырдагын деп айткан. Ошолордон бата алып Тайырбектей баягы айтылуу барпың акындын шакиртинен кеп угуп: балам, эли журттун төрүнө артыңдан өсчү чарбакты өстүргүн деп баарысы ак батаны беришкен. Алардын ар убактан угулат ар бир айткан добушу. Дың жерди бускан бал элем айтышту куруп кыргызга ошол өтө берет. Карачы, ар кандай нерсе турмушта эми тоюна келип, карачы, Кеңир тегинде, болбосо алттардын ошол жеринде, ак даланын элине келген адам, карачы, Кудай Тааламдан улугу Молдекемдин тоюнда Куранды жат билген, болбосо куюлтуп ар бир келбесин молдоң акем так билген. Көрсө, таалимин ошол калыптыр эзелкиң ошол акындан. Абдырахман атабыз ар бир сөздү так билген, уланткан ошол өнөрүн. Бир кезден ошол кадимги Музоке менен Тыныбек берген экен батасын. Токтогулдай атамдын жанында жүргөн турбайбы, ар пенденин, карачы, сабында жүргөн турбайбы. Кыргыздын ошол артына Семетей, Манас, Сейтекте Манастын ошол, карачы, канчалаган тамсили, ошол тамсил берген айтканы, карачы, канында жүргөн турбайбы. Кеч кирсең, ошол ойгонгон атамдын канындан жүргөн турбайбы. Эми айтыш жака келели, туугандар, аны даңырдап берели. Эң айланайын туугандар, 20 жыл илгери мен бир нерсең айтып кетейин. О төрдөн олтурган ардактуу болсоң, Садыгым, саган айтышка кошкон салымың, сени жетелеп келген бу жерде Абдылдак акынга. Айтам рахмат. Ошол мына карачы, бир жыл жүрүп артынан Садыктын араң көндүргөн, көрсө жаңылган эмес турбайбы. Жакшынакай карачы, жалпы журткан ошентип көкөлөттүң карачы, көк асманга бүтүндөй акындардын байрагын. Кут болсун, эним, майрамың. Эми калган кептин баарысын бу жерде чагылгандай чартылдап балама кезек берейин. Андан кийин калганын бир койлуга салалым бар, туугандар, маңдайга жазганын көрөйүн. Эй, бале, ошентиңиз. Болот Назаров. Ырдадың ау кең аккандай болот тайгак жолдо такасыз тулпарларды чапкандай. Ырыңдын сонун уйкашы аба ырамис төгүп аткандай. Анан ырларды аба бек кылдың, ашыкем тукам эстебес аталарды кеп кылдың. Айтуш фонд деген чоң уям, өсүп келем мен улам. Эстекем энциклопедиям, Тууганбай университетим, Ашикем академиям. Эй, бале. Анан Садыктай болгон агамдың баш көз түзсөлөң агасы мактай бербей бет алды. Ояның эки сап менен айтпайбы, агам эң бийик жерге жете алды. Ага татыктың орден такмакпыз, бирок таба элекпиз металлды. Баракелде. Ой, аба, бу начар унаа минбеген, нан канча сом билбеген. Азыр нааразы кылып далайды наадандар жүрөт миңдеген. Эшеке дагы минбеген, эч эле куулук билбеген. Эптеп күнүн көрүшүп, эчендер жүрөт миңдеген. Бирок ызы чууң эмне билбеген, мындай ырдан башка сүйбөгөн. Бүгүн айтыш болот деп бирин бири жүр деген. Белеттин баасы 500 сом, бизди дагы ыйбай келделең. Ун кымбаттап кыйналган мен учурашайын эл менен. О, көңкө журтум эсенби, кыш кыштаган жай жайлап. Көбүңдү көрүп маңдайдан көңүлүм турат жайдаңдап. 20 жылын айтыштым, жатасыздар майрамдап. Мен 10 жыл жүрдүм ал жерде оюн салып тайраңдап. Баягы бакыраң көз, чоң мурун, баягы менмин жалмаңдап. Эми жалпы баары кымбаттап, жатпасаң да май чайнап. Сага коюусун сөздүн сунайын, ой, мага кол чабууңду арзандатты. Эй, бале. О, бул аталардын мурасын акылга салып өкчөңдөр, багындырган ааламды баатыры көп өктөмдөр. Көчөсүнөн далайдын кезинде көк бөрү чаап өткөндөр. Эми жакшы тилек айталы, абыке жаңырганда көктөмдөр. Бабабыздай биз дагы бар болот дейт кемибей бабасын тартып өскөндөр. Быйыл башпаанектүү болсо экен, ой, батирден батир көчкөндөр. Эмең айланайын абыке, айтышсам анда күлөсүз, баламды бирдап атасыз, балаңдың ырас сүйөсүз. Бир нерсени айтайын, же ыйлайсыз, же күйөсүз. Музоолор менен жайылып, мында не кылып жүрөсүз? Эмаң айланайын абыке, жана ленго филолог, айтышсаң кылчы диалог, агаң айта бербей монолог. Баракелде. Анда Абдували Акимбеков. Күнүм башы камбарканы, бул Карамолдоң атамдын калкына берген кайрыгы. 55 жашка келиптир атасың эме эмине. Эркелеп турсаң, атасы мунун жок чыгар деймин айыбы. Эй, Карамолдонун кайрыгынан баштасам, негедей кайын журтум келгендей кол чаптың элим, бу жерде жок чыгар акын айыбы. Айланайын Болотумго, албетте, чаркылдап турган убагың, эгер чуркассам, чының оңосуң. Өңүнө карап иш кылбайм, буйрусаң, өлкөдө далай карачың, аксакал, жаш карысын, албетте, иним, согосуң. Аксакалың сыйлаба, сен кайсы жерден болосуң? Какшана бербе, Болотум, калк алакан чаап койгонго. Кадырын агаңдын эгер билсең, сен эртең эле доңгоңосуң. Анткениң ашыралы тууганбай аталар кагазга ороп сүйлөчү, сен ошолордун жолуна түшкөн бала болуп өт. Көп элең асыла бербең атаңга, эй, тең тушуң менен күлүп өт. Болгону бүгүн, иничек, те аркаңда турган элеси азыр да сүзүп келген бу жерден Ала Тоого кемеси. Байымбеттей атамдын тарыхын айтсаң болбойбу? Эчендор ашканго кылкылдаган кыргыздын эчен эчен карачы алттары чыккан, чынында жалган эмес, иничек, аныгын айтсаң болбойбу? Анан, ой, азыр көрсө жаштарга кээде таң калам, булкунган акын окшойсуң. Атасы келсе, байгесин талашып жулкунган акын окшойсуң. Анан алакан чапса сүйүнгөн дегедир тултуйган акын окшойсуң. Эй бали. Тагынайын, Набаке, балаң менен айтышып, бүгүн башкача чачырайсыңбы? Байгени менде деп айттың, сен бай күчүн айтышасыңбы? Ой, эмең, айтыш деген айтыштан абаң, айтышка келсең, айтышта. Айтыш деген тартышта сөз барымта деп коет ага, каймагын ырдың калпышта. Ал ырас, кагазга ороп сүйлөймүн сизге катуу сөздү, ой, тарта албайм. Мен өзүмдү биле берейин, аба, сенин арабаңды да тарта албайм. Сырт куйкашың жакшы экен, бирок ич куйкашын айта албайм. Эми Абдылда, Абыке. Айттым тамаша, баштадыңыр да жол башын, бала менен басташып чыгарбагың коогасын. Абу Кемалайдан келип жерден азыр баштап кирди соодасын. Эмен кагылайын абаса, баарысың ошол тамаша, уккан эл болот тараза. Байымбеттей атамдың айтып бергин деп калдың, анда эмесе кеп салдым. Эбайлоо болдуң эми, айта кой, балам. Ой, анда Байымбеттей атабыз, анын санатын эмес салмаксыз, артында мындай эли бар, атабыз калбай тардаксыз. Көсөмүбүз болбосо, көнө чыгармалардын көбүн таппай калмакпыз. Дастан терме санаттан дареметин аңдаппыз. Даанышманың болбосо, далай чыгармалардын дайынын таппай калмакпыз. Анткени карыган атамдың калем сап болуп ынага, ак кагаздын бетине Айкөлдүн даңкын кынады, сары кагаз бетине сансыз төгүп сыяны, сабак берип далайдын сабатын ачкан сыяга кайран киши болуп туруй Абыке, караңгы доордун чырагы. Эй, бали, баракелде, баракелде. Эмен тамашаң айтсам, Абаке, таарынбай дагы тыңдагын, ийкимдүү болгун жашоодо, ийилбегин, сынбагын. Эмесе берсем кезекте уйкаштардын өлкөсүн быт чыт кылбай ырдагын. Ой, ага, мына жол болуп берген буттууга, ой болуп берген баштууга, Садык ачкан мектептен сабатын балдар ачууда, жетимиштеги чалдарда жетелетип балдарга жетип барып калууда. Ой, 10 жыл жүрдүм ал жерде, оозум толот айтууга. Ал сиз дагы автобустан кечиксең алайыңа кайтууга, айтыш коомдун ичинде ал тургай болот жатууга. Узун түн бою ырдайбыз, аба, убакыт жок шашууга. Ошончо жылдан бери карай үйүмдөн чыккан жылуу күн, ой, Абыкең айтыш фонддон батууда. Эй, бали. Эме кагылайын абасы, кичине кыйшаңдап коет баласы. Сөөгүңөн өтүп кетпесин менин сөзүмдүн чыкса даанасы. Эме кагылайын дой атакем, атакем менин атакем, балдардын бала болушу өзүңдөй аталар берген батакен. Эл күлсүн деп ырдадым өзүңдөй болгон кишинин, ой, мен бүгүн өмгөктөтсөм катакен. Эй, бали. Ушул айтыш коомдун ак таңдай болот атасы, ал эми жабырап жүргөн артымда далай балдардой өзүңдөй чагылган болуп айтышкан, алар ак таңдайдын баласы. Тырмагыдай атаңдын, балам, ичинде жок жарасы. Анан, ой, атасынан ушинтип кайрат атып жатпайбы, баланын кайраттуулугун карачы. Эй, өсө бер, балам, түбөлүк өлкөмө өзүңсүң элге жарачу. Эй, баракелде, чоң рахмат. Ал эми 55 жашка келгенде ата эмнеге келдиң деп жалдырап карап турасың. Түрүлгөн түштүк жеринен мен жалаң балдарымдың ээрчитип жүргүлө, балдар, баралы, Садыктан кабар алалы. Түрүлгөн түштүк элинин ушул айтылган жалпы кыргызстан ак таңдайдан саламы. Ал эми өзүңдөн аралашып жүрөсүң. Ак таңдай акындар ордосу 27 жашка толгону. Ал эми ЭлТРде, карачың, ак таңдай теле көрсөтүү 20 жаш болмогу. Буйруса, күркүрөгөн күзүндө, балам, алтын комуз коемун. Ага да барып айтышкын. Барсаң, эй, мен айттырбай жатагыңды беремин. Жалдыратпай өзүңдү, эй, жакшы шарт түзүп беремин. Буйрусаң, эми калың журт бул тамаша кылып той жатабыз. Баламдын узун болсун өмүрү, айтышка келип атайы балдар чакырып, бүгүн калгандан балдарым менен алышып, Кудай берген кызыл тил ар пендеге жарышып, тааныбаган, карачы, адамдар менен таанышып, кылымдык ошол кыргызда салтын ырдап жатабыз. Эчен ошол, карачы, Кумтөрдүн азын казсаң да, анын баасы жетпестир. Айтыштын наркын казып жатабыз. Эң айланайын, калың журт, эң негизгисин ушундай: бүгүн Залкардын келсек тоюна, арыбак сүрөп койгула. Акындарсыз өтпөйт го ар кандай маареке тоюңда. Эң негизгисин, эй, мага берчү байганы ушундай балдарга берип койгула. Биз болсо жакшылык элден күтөбүз. Ошол баарыңар саламат эсен болгула. Эй, бале, рахмат, рахмат. Ал ырас, сабаң рахмат, жайнаган ошол балдарды таптап жүргөн экенсиз, жарыштарга көп салып даңктап жүргөн экенсиз. Дал ошонун сыңары санаткер байымбеттер бар, сакталып келди тил аман. Салып берген айтышты Садык Шер деген бир агам. Эчеле бош жатпаган, эчен акын таптаган, Элмирбек эмей ким анан? Ошентип куру жүрбөй өмүрдө, кудук казса бир адам, суу ичпейби миң адам. Эй, баракелде, баракелде, эң мыкты. Бар болуңуздар. Абдували Акимбеков, Болот Назаров, кол чабуулар менен узатып коюңуздар. Абдували Акимбеков, Болот Назаров.